Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, амансыздарбы? Биз Алай районунда жүрөбүз, туугандар. Будалыкта, Будалыктын Кумшоро айылында, туугандар, бир жакшы атты тартуу үчүн мына мынтип келдик. Жана бир жоон жолку келген жумуру атты көрөсүздөр. Бул аттын мүнөздөмөлөрүн алдыда, туугандар, айталы. Жана бир аттын сыны жагынан эч сөз болушу мүмкүн эмес. Бул аттын эми өнөрү кандай экен, улагы кандай, ошол боюнча аттын ээси Өзгөрүш маалыматты берсин. Өзгөрүш, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысыңбы, Өзгөрүш? Жакшы, рахмат, өзүңүз? Ден соолук жакшы, кудайга шүгүр, келип алдык. Жакшы атыңы чыгарат экенсиң, а, бүгүн? Аха. Чыгарайын деп. Чечтиңер? Чечтик. Аха. Сатууга коюлду. Сатууга коюлду ат. Сатылбай турган ат беле? Ат сатылбай турган ат эле, өзү энчиге деп. Өзү алганда эле ошо энчи кылабыз деп жүргөн ат эле да. Бул алганда дедиңер, эми ал мындай келгенби? Бизге келген. Бизге почти 2 жылга жакындап калды. Үзгөндөн ошо базардан эле алганбыз бул атты. Ошондон келип калган. Жанакы Камал ака бар экен го, эме деген Камал ака саяпкер, а? Ошол ошонун 2 жыл баласы мурун. саткан, ошонун баласы саткан, базардан эле саткан бизгечи. Анан саткандан кийин 1-2 айдан кийин ошо бала ошо биз айылдан бирөөлөр аркылуу чалып жүрдү, сатап экен кайра. Кайра атты бергиле деппи? Кайра атты бергиле деп жүрдү. Анан биз эми бул атты көргөндө эле кулакка чабабыз деп алганбыз да. Көргөндө эле купулга толду. Купулга толгон. 2 жыл болуптур, келгенден бери өзгөрүү кандай, Өзгөрүш? Бунун келгенден бери Жоон ордубу, чоңойдубу? Келгенде арыгыраак эле. Келгенде арыгыраак эле, ошо былтыр куугазык болду. Ушу үйүргө дагы сурашты эле, үйүргө бербедик. Үйүргө келгенден бери коюлбадыбы? Жок, коюлбады. Куугазык бойдон турат. Азыр ушу улакка чабылып атат. Улагы кандай эми? Улагын айтып берчи. Улагы аябай жакшы чыкты. Аябай жакшы. Өзү айткан, ошол бала деле, саткан бала, топту тилет деген да. Топту тилет деген. Айткандай болдубу? Айткандай. Тартан кечке ушул мына Люкам чабат, мен, анан дагы бир акам бар, ошол экөөбүз, үчөөбүз чаап турабыз. Тындырбай. Тындырбай, ошо топтун ортосунда галада турган ат. Мына эми айткандай, Будалыктын бир көрүнүктүү аттарынын бири азыр. Көрүнүктүү аттарынын бири азыр мына ушу торпок улактачы. Ортодо тебелейби? Торпокту тебелеп турган ат. Кличкасы эмне деген? Кайман атка болду? Кличкасын ошо Байрактар деп койдук эле. Байрактар. Анан өзү ушу сатабыз деген деле ой жок эле, ошо кечээ жакында эле неме болуп калдык да. Ушундай. Чечим чыгардыңар. Чыгарып эле. Аттын тарбиясы укмуш экен, а, бирок, а? Ат жакшы. Поворотторун көрсөтчү, буроолору кандай экен, бир бурачы. Мына жерде тайказан даяр экен, бул 5-5ке чабылбадыбы? 5-5ке, мына жекеме жекеге чаап аттым былтыры. Жоон ат, ортодон ошого ылайык ат да. Анан бул көпчүлүгү эми торпокто жүрдү. Азыр эми күздөн баштап 5-5 деле боло элек биздечи. Азыр торпокто жүрөт. 60ка жакын бою бар экен, а? Бою 60ка жакын чыгып калат. Тактап тур. Мына аттын бир мүчө тарабын. Мүчөлөрүн Аттын көрсөтөйүн. Жашы азыр 3 асы. Жашы 3 асы. Жаш экен да ат, а? Жашы. Байрактар. Токточу, көкүрөктөрү. Ама омуроолуу дагы ат экен. Жоон жолчу, мына иши Жоон. дагы жакшы, мына жооштугу. А буну ишке дагы салдыңарбы? Буну ошол жайындасы мына жерде чөптөрдү ушу менен ташыдык, араба менен. Малага салдым. Бул ишти иштеле дебейт да. Күч бар. Күчү бар. Анан мына ушу буттарында деле мына көрүнүп турат, мына чатка аягын деле кылып алсаңыз, аябай күчтүү ат. Дармандуу. Дармандуу аябай. Анаки, мына. Мына бир бастырчы. Чат аяктарын бир тартып көрсөтөлү. Эми бул аттын эми башкысы азыктары да, Өзгөрүш. Азыктары. Азыгы кандай? Азыктары ошо көрүнүп тургандай да. Тазабы? Таза, таза. Мына ден соолугуна дагы, мына буту колуна дагы аябай таза да булчу, аябай. Жеп ичкени Жеп сыртынан эле ичкени, чыгып кетип турат. Баягы улактан келгенде кээ бир аттар чөп жебей, башка кылбай, жем жебей калат. Бул атта ондай деген нерсе жок. Только жейт. Минус жагы барбы аттын? Кемчилдиги барбы? Кемчилдиги, жипти чечип алат. Байлап койсоң, жипти чечип алат. Анан өзү бир мындай өзүбүздүн опыт бар, ошо менен байлап коебуз. Байлайсың. Ошо Болсо менен. Чынжыр байлаш керек экен да? Жок, чынжыр эмес, ошо жип менен эле байлайбыз. Жип менен эле. Мындай илмек кылбай байласаң, чече албайт. Мына жерге алып келгин, кары жок жерге. Туугандар, туяктарын көрсөтөлү. Такага жоош. Такага жоош. Туягында дефекттер жокпу? Жок, андай нерсе жок. Андай нерсе жок. Мына, туугандар, кулун алыш керек экен аттан. Кулун алыш керек экен, улакка чабыш керек экен. Мына турушту көрүңүздөр. Бээлерди көргөндө башкача болобу? Ооба. Акелеге. Ошо азыр ушул кугазык болгонго жылкыны көргөндө ошо туйлап турат. Топко, кудай кааласа, жакшы, а? Кудай кааласа, жакшы. Чаап көрүп алам дегендерге кандай деп айтасың? Чаап көрүп алам десе, келип чаап көрсүн. Чаап көрсүн, а? Будалыкта байма бай улак болсо керек. Ошо Алай району эми азыр Будалыкта бир эле жолу болду өткөндөчү. Азыр эми биз кыдырып чаап атабыз аяк жака. Алайга алып барууга даярсыңбы любой жерине? Любой жерине. Любой жерине барып эле атат өзүчү. Барып эле атабы? Бир үстүн көргөзүп койгун. Үстүн, аркасын, шашпай. Бунун баасы канча, өзгөрүш? Мунун баасын 10 000 доллар деп койдук. 10 000 доллар. 10 000 доллар деп койдук эми. Сурай турган жолу бар. Жолу бар. Мына, достор, ат кандай экен, комментарий жазыңыздар. Бир чаап койчу, о немеге чейин. Тайказанга чейин. Анан кечеги немеде дагы, мурдашта улакта дагы жакшы жарады аябай. Бул сорундарды алдыбы? Ошо акыркы тайга деген ошо Токуш балбан эки тайга тең ушу менен салып чыкты. А, эки тайга салып чыкты. Салып чыкты, ошо бирок ашырып берди да. Жанагы Аскат деген балага ашырып берип, ушул ат менен экөөнүн тайды тең ушу менен салып чыккан. А, түзүк ондо. Иш берет экен алдыда дагы, а? Ооба, иш бере турган ат. Бере турган ат экен. Иштете турган ат экен. Анан ага чейин деле көп эле мындай салып жүрөт. Менин акам чабат көбүнчөчү. Ошол көп жерде салып кетип жүрөт. Түшүнүктүү. Бир номериңди айтып койсоң. Ооз эки. Номер 0771 12 35 94. 12 35 94. 0771 12 35 94. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. Жакшы. Өзгөрүш, атың жакшы экен. Кудай кааласа, кимге барса дагы мындай аламандын аттарынан болсун, а? Ооба. Ийгиликтерди жараткан жакшы ат болсун. Ооба. Оомат ат болсун. Жакшы ат. Жакшы. Соодаңарга береке болсун анда. Рахмат. Тынч болгула. Мына, туугандар, Алайдын аты, Будалыктын аты Байрактар деген тор атты мүнөздөп бердик. Аттын чыгарылышы ушул болду, туугандар. Көрүшкөнгө чейин аман эсен тынч болуңуздар.